Кутмандуу таңыздар мен, урматтуу телегүрүүчүлөр, кимде ким жаңыдан гана биздин эфирге кошулуп жаткан болсо, күнүңүздөр көңүлдүү, ийгиликтүү өтсүн деген каалоо тилектер менен кайрадан эле эфирибизди улантып жаткан мезгилибиз белгиле кетели. Спорт таң эртең менен турганда спорт менен башыгып, көңүлдү көтөрүп алуу албетте ден соолукка дагы пайдалуу экен белгиле кетели. Бүгүнкү күндө жаш өспүрүмдөрдү спортко тартуу максатында, аларды ынтымакка бириктирүү максатында дагы көптөгөн спорттук иш-чаралар уюштурулуп келүүдө белгиле кетели. Жакынкы арада эле Улукбек Шаршымбай уулунун жаркын элесине арналган спорттук, мындайча айтканда футбол оюну боюнча мелдеш өткөрүлдү. Анда футболдун оюнчулары келип өздөрүнүн күчтөрүн сынашып, ал жерге келип катышып кетишти. Бул боюнча дагы биз алдыдагы мүнөттөрдөн кененирээк тааныштырабыз. Улукбек Шаршымбай уулунун жаркын элесине арналган кичи футбол мелдеши өткөрүлдү. Мелдешке жалпысынан 100 жакын оюнчулар келип катышты. Алар жаш өзгөчөлүктөрүнө жараша футбол оюну боюнча мелдешишти. Улукбек Шаршымбай уулу 1984 жылы Талаш шаарында туулган, жеке ишкерчиликти жүргүзүп келген. Мындан 2 жыл мурун көз жумган. Ал эми анын тең курбу достору "Элесиң арабыздан эч качан унутулбайт" деп досунун урматына спорттук мелдеш уюштурушту. Байге фонду 10 000, ал эми эң мыкты оюнчу, мыкты чабуулчу жана мыкты дарбазачыларга өзүнчө байгелер берилди. Шаршымбай уулу улук тозубуздун элесине арналган бүгүн мини футбол боюнча турнир уюштуруп жатабыз. Тозубуздун элесин эч качан унутпай жүрөлү деген максатта бүгүн эскерип мини футбол боюнча турнир кылып атабыз. Негизинен бул турнирге ушул Таластын жаштары катышып атат. Бул ушул футбол боюнча ушул Таластын жаштарын спортко чакырып, экинчиден ушул спорт бул ден соолукту, спорт аркылуу баарын бириктирип, анан кийин экинчи маселе ушул Лозусту эскерип атабыз. Анан байге фондусу бүгүн 10 000 сом кылдык. Анан кийин мыкты чабуулчу, мыкты дарбазачы деген өзүнчө номинациялар бар. Анан бүгүн да балдарга бирден бир аз мал союп, чай уюштуруп бердик. Улукбек Шаршымбай уулунун жаркын элесине арналган турнир быйыл биринчи жолу уюштурулуп жатат. Мындай мелдештердин өткөрүлүп туруусу жаштардын ынтымагын, достугун бекемделишине жакшы мүмкүнчүлүк болот. Андыктан ар дайым жаштар арасында спорттук оюндар өткөрүлүп туруусу зарыл. Ал эми мындан 2 жыл мурун көз жумган агасына арналган футболдук мелдешти достору уюштуруп жатканына бир тууган инилери ыраазы. 84 жамаат байкелерибизге Аллах ыраазы болсун. Ушул байкемди өтүп кетсе дагы ушу эскерип эстеп жүргөндөрүнө байкелерибиз уюштуруп баратат. Байкем достору, классташтары, жолдоштору, ушул байкелерге терең ыраазычылык билдирем. Быйылкы ушул байкебиздин өткөнүнө 2 жыл болду, бирок ушу ынтымак биринчи жолу болуп атат. Кудайым буюрса алдыңкы пландарда футбол эле эмес, футбол менен тектелип калбайбыздан ушул кудайым буюрса күз кубак күрөш дагы ниет кылып атак. Күрөштөн да ушундай турнир өткөзөйүн деп буюрса Кудай кааласа ушундай жакшы пландар бар. Бул жерде оюнчулардын жашы 18 жаштан 45 жашка чейин. Алар жаш курактарына жараша команда түзүп футбол боюнча мелдешти. Бактыбек Кутманов жаштарга спорттук оюндар менен гана үлгүлүүбүздү көрсөтсөк болот, андыктан ар дайым спорттук мелдештерге активдүү катышуу керек деп белгилейт. Ынтымак болсо ушундай оюндар болот, көп-көп оюндар болуп турат. Ошон үчүн айтар элем, дагы да бир жолу айтып кетерим, балдарды, жаш балдарды ушул жерде 2000-ci жылдан баштап тетиги жашы 45-50 келип калган балдарды ойношуп атат. Ушулар ушундай ынтымактар көп-көп болуп турсун, мындан дагы балдардын ынтымагы бекемдей берсин, ден соолуктары чың болсун. Бир эле берде ынтымакка келгенде бир эле футбол ойноп байкезин бөлүшүп кетүү эмес, бул жерде өздөрүнүн ден соолугун да чыңдап кетүү жагы аябай көп каралган. Буюрса ойлойм, ушул балдардын келечектери кең болсун, ден соолуктары чың болсун. Улукбек Шаршымбай уулунун жаркын элесине арналган футбол оюну жыйынтыкталды. Мындан ары спорттук оюндарды жайылтып, ден соолукту чыңдоо максатында мелдештер өткөрүлүп тураарын футбол оюнун катышуучулары билдирди. Гүлжамал Багышбекова, Калмурат Мейманбеков, Таңкы Талас программасы үчүн.